Ақтілек көзімөл өткөрме бекетінде тұрған айрым инспекторлар күніне 50 мінден 500 мінге чейін ақчаны сол чөнтөктеріне салып тұрышқан ба? Параны айдаушылардан емне үшін алышқан? Ош обласында ақча алмаштырушы жай иштеткен ишкердин каракталышы бизнесмендерди чочутуп койду. Алар өлкөдө криминогендик абал курчуп баратканын айтып коңгуроо кагышууда. Бишкекти каптаган кара түтүндүн кесепети 10-15 жылда адам саламаттыгы үчүн коркунучтуу жыйынтыктарды бериши ыктымал. Ыш көйгөйүн башка өлкөлөр кантип чечкен? Кары картаңдарга жакшы маанай тартуулаган айдоочу. Борбор калада 215-чи маршруттук каттамдын айдоочусу Жыргалбек Исаев өзгөчө демилгени ишке ашырууда. Кутман кечиңиздер менен. Эфирде НТС телеканалынан жаңылыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Беделов. Жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева боюнча тартип комиссиясына башкы прокуратурадан сунуштама келип түштү. Маалыматты аталган комиссиядан тастыкташты. Ага ылайык арыз 10 күндүн аралыгында каралууга тийиш. Комиссиянын төрагасы сунуштаманы жаңы жылдан кийин гана карала турганын айтты. Өткөн бейшемби күнү УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев журналисттерге маалымат берип жатып, жогорку сотто жергиликтүү сот автоматташтырылган маалыматтык системасын ишке ашыруу боюнча коррупциялык схема аныкталганын билдирген. Анда төрайым Гүлбара Калиеванын тешеси бар экени айтылып, тартип комиссиясы макулдугун берсе эле дароо камакка алынары эскертилген. Бул тууралуу жогорку сотто билдирүү таратып, анда айтылып жаткан коррупциялык ишке Калиеванын тешеси жок экени айтылган. Бирок бир күндөн кийин кайра УКМК жооп кайтарып, анда тиешелүү ишке төрайымдын катыштыгы бар тууралуу айныксыз фактылар бар экени белгиленген. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун төрайымы Калиева Гүлбара Үтүрунанын атына сунуштама келип түштү. Бүгүнкү күндө түшкөн сунуштама тартип комиссиясына расмий түрдө келип түштү. Бирок качан каралары азырынча белгисиз. УКМК Кыргызстандагы бардык чек ара бекеттеринде иштеген инспекторлорду текшере баштады. Мындай маалымат менен Чүй областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери бөлүштү. Эске салсак, өткөн аптада коррупцияга каршы күрөш кызматы Чүй областынын айрым тескөөчүлөрү ак тилек пункту аркылуу өткөн оор жүк ташуучу унаанын айдоочуларынан жол коопсуздук эрежелерин бузду деген шылтоо менен 500 сомдон 5000 сомго чейин алып турушканын аныктаган. Анын атайын кызмат коррупциялык схемага тийиштиги бар делген 3 инспекторду жана 1 жетекчини колго түшүргөн болчу. Теманы Нурзада Сыдыкбекова улантат. УКМК тараткан 1 мүнөттүк тасманын каармандары Чүй областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын тескөөчүлөрү. Анда формачан адамга белгисиз бирөөлөр бир нече миң сомдукту карматып жатса, башкалары түз эле чөнтөгүнө салып жатканын көрүүгө болот. Видео ар кайсы убакта жазылгандай, анткени акча алган адамдардын кийими улам-улам өзгөрүп турат. Арасында формачан гана эмес, футболкачан отургандар да бар. Машинанын ичинде чалкалап жаткан инспектордун катышуусунда баш аягы 9 эпизод тартылган. Акыркысында инспектор башка өлкөнүн валютасын алып жаткан учурда видеого түшүп калган. Чүй областык ички иштер башкармалыгынын жол коопсуздугунун кыймылын камсыздоо башкармалыгынын 3 инспектору кармалды. Бул коррупциялык схемага тиешеси бар болгон Чүй областык ички иштер башкармалыгынын жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын башчысы милициянын полковниги кармалды. Чүй областынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын башчысы Шайырбек Бопонов коррупциялык схемага тийиштиги бар деп шектелип, 25 декабрда колго түшүрүлүп, кече УКМКнын тергөө абагына киргизилген. Мындай чечимди Бишкектин 1 май райондук соту чыгарган. Ага ылайык милициянын полковниги Шайырбек Бопонов 2021 жылдын 24 февралынан чейин камакта болот. Жетекчи жана 3 инспектордун кармалышына алып келген видео качан тартылганын так айтуу кыйын. Ошондой эле акча алып жаткан учурду тарткан аппарат машинанын ичине качан жана ким тарабынан коюлганы да белгисиз. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшү кызматы дал ушул тасманын жардамы менен Чүйдүн жол тескөөчүлөрү ак тилек чек ара пункту аркылуу өткөн эл аралык жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан дайыма пара алып жүрүшкөндүгүн аныктаган. Инспекторлор документ текшерип берген үчүн дайыма 500 сомдон 5000 сомго чейин алып турушкан. Атайын кызмат берген маалыматка
таянсак, Чүй областындагы кыргыз-казак чегарасында жайгашкан актиле өткөрмө бекети аркылуу күнүнө 100-200 чейин оор жүк ташуучу унаа өтөт экен. Ошондо инспекторлор 100 фуранын ар биринен 500 сом алганын эсептегенде күнүнө 50,000 сом чөнтөктөрүнө түшүп турган. Эгерде унаалардын саны 200 жетсе, бул сумма 200,000 сомго чейин чукулдайт экен. Мунун баарын бир айга көбөйткөндө 1,5 миллиондон 3 миллион сомго чейин чыгууда. Бул орто эсеп менен алганда чыккан сумма. Эгерде инспекторлор 100 фуранын ар биринен эле 5,000 сом алса, күнүнө 500,000, айына 15 миллион сомго чейин чапчыйт экен. Чүй областык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторлору турган аралык ак тилек пунктунан айланма жолго чейин экен. Алар Кыргызстандан чыккандар менен башка өлкөдөн киргендерди текшерүүгө алышат. Бул жакка бүгүн биринчи жолу нөөмөткө чыгып жатам деген инспектор Азиз Маматкожоев жол эрежесин бузган унаа ээлерин гана токтотобуз дейт. Ал эми кесиптештерине система түрдө айдоочулардын акчалаганы боюнча сүйлөп берүүдөн баш тартты. Если будет со стороны водителя будет нарушение, то есть мы будем останавливать и выявлять нарушение. Кандай нарушениялар текшересиз? Бул жерде знак таптар, допустим, стоп деген. Ошондой эле ремень безопасности айдоочу тагынбайт. Болду, ошол эле эмнелер текшересиз негизи ошол? Биз груз менен эч кандай тиешебиз жок. Вы только на машину права. Да, то что если водитель, допустим, будет нарушать правила дорожного движения, вот на основании этого мы составляем протокол. Чүй областык инспекция 500 сомдон 5000 сомго чейин ар бир оор жүк ташуучу унаадан алып атат деген айыптоолор боюнча эмне айта аласыңар? Мен ал боюнча эч нерсе деп айта албайм. Силер аласыңарбы өзүңөр? Мен эмнеге алам? Мен албайм. Буга чейин инспекторлордун торуна канча айдоочу түшкөнү боюнча так эсеп жок. Бул тууралуу УКМК кенен маалымат бере элек. Оор жүк ташуучу унаа башкаргандардын ичинен бирөө да коррупциялык схема тууралуу үн катпай келген. Бүгүн ак тилек чек ара постунда турган 5 фуранын айдоочусунан тескөөчүлөргө пара берген учурлар тууралуу сураганыбызда баары баш чайкап гана тең болушту. Бирөө гана сүйлөп берди. Аты жөнүн атоодон баш тартып, жүзүн көрсөткүсү келбеген казакстандык жаран инспекторлор кошуна өлкөнүн айдоочуларынан такай акча алып турганын жашырган жок. Все дают. Особенно казахские номера. Сразу начинают останавливать. Ну, есть определенная такса. Которых заезжает или выезжает? Разницы нет. Хоть пустой, хоть груженный. Гаишник, все. Тормозят, собирают. Дальше. Каждого, да, получается, да, основной? Казахский номер. Именно казахский, да? Именно. И сколько правда берут, как вы слышали? Ну, не так много, но зато часто. Стабильно. Ну, сколько? Стабильно и часто. Нет. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасында 4 эл аралык пункт бар. Ак жол, Чалдыбар, Чоңапка жана Ак тилек. Мамлекеттик чек ара кызматы берген маалымат боюнча күнүгө эки өлкөгө каттаган унаалардын саны 2000 чукулдайт. Эң ири делген Ак тилек көзөмөл өткөрмө бекети аркылуу кечээ таңкы 5:00 тарта бир сутка ичинде Кыргызстандын аймагына 254 фура кирсе, бизден чыккан унаалардын саны 170 жеткен. Бажы кызматынан ишендиришкендей, бир фураны текшерүү кеминде 10-15 мүнөт убакытты алат. Эгерде оор жүк ташуучу унаага байланыштуу кандай бир күмөн ой жаралса, анда кызматты иттердин жардамы менен тинтип чыгышат экен. Бизден кеткен артка кайтарууга эсиз документи туура эмес болсо же тастыктоочу документтер жок болсо биз налоговый служба менен финполицияга тапшырып беребиз. Мындан чейинде калган иштер ошол жактан алып барылат да. Өткөн ай боюнча где-то 8 оор жүк ташуучу тапшырылды. Ошонун негизинде бүт териштирүү иштери ошол жакта жүргүзүлүп атат да. Алардын машинеси ар кандай маалыматтолот. Ал мында чыккан тапшыргандан кийин документ таап келиш мүмкүн, фирма же кечигип калышы мүмкүн, же кийин жасап калышы мүмкүн. Анан биякта стоянка бар, ошол жака алып барып, анан ошол жактан тастыктап ишти жүргүзүшү болот. Азыркы тапта УКМК Кыргызстандагы бардык чек ара бекеттеринде иштеген жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторлорун текшерип жатыптыр. Анын жыйынтыгы качан чыгат белгисиз. Учурда атайын кызмат акыркы окуяга байланыштуу башка адамдардын да жемкорлукка тиешеси бар жогун аныктап жаткан кези. Нурзада Сыдыкбекова, Турган Ниязов, НТС, Чүй областы. Эки күн мурда Ош областында акча алмаштыруучу жай иштеткен ишкердин каракталышы бизнесмендерди чочут койду. Алар өлкөдө криминогендик абал курчуп баратканын айтып коңгуроо кагышууда. Андыктан алар укук коргоо органдарынан кылмышка шектүүлөрдү таап, жазалоону өтүнүп жатышат. Кылмышкерлер кармалып жазасын албаса, бул иш кайра кайталанышы мүмкүн деп кооптонушууда. Себеби мындай окуялар буга чейин да кайталанып, анын бир тобунда каракчылар табылбай келет. Теманы Рахат Жаныбекова улантат.
2 күн мурда күндүзгү саат 14 чамасында ата-баланы кылмышкерлер карактап кетишти. Окуя Ош областынын Карасуу районунун Кызыл Шарк айылында катталып, анда жабыркаган 47 жаштагы киши милицияга өзү кабар берген. Кара түстөгү беткап кийген 3 адам Сангёк Муса үлгүсүндөгү унаа менен каршы тилкеде келе жаткан унааны сүзүп токтотушкан. 24 жаштагы баланы буткатып, унаанын салонундагы кара баштыкка салынган 100 000 доллар акчасын карактап кетишкен. Кылмышкерлер айдап келген унааны окуя болгон жерге таштап, андан ары кызыл түстөгү Дэу Нексия машинасы менен из жашырышкан. Окуя болгон жерден ок атуучу куралдын гильзалары табылган. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каракчылык беренеси менен катталып, учурда сотко чейинки өндүрүш иштери жүрүүдө. Азырынча кылмышка шектүүлөр кармала элек. Доллары каракталган 47 жаштагы жабырлануучу акча алмаштыруу менен алектенип келген. Ишкердин мындай ири суммада акчасын алдырышы бир топ бизнесмендерди чоочутуп койду. Өткөн жылы Бишкектеги Дордой базарынан алыс эмес жерде соода сатык менен алектенген Кытай жараны унаада баратканда алдынан башка унаа чыгып экөө кагылышкан. Ичинен бети чүмбөттөлгөн 3 адам чыгып, кытайлык ишкердин жанындагы 300 000 долларын тартып алып качып кетишкен. Бул факты боюнча кылмыш иши ачылганы менен иш кайсы деңгээлде экени белгисиз. 2016 жылы Бишкек шаарында акча алмаштыруу жайына келген ишкердин унаасынан кара баштыкка салынган 700 000 долларын уурдап кетишкен. Жабыркаган киши милицияга арыз менен кайрылган, бирок азыркыга чейин кылмышкерлер табылбай келет. Акча үчүн ишкердин өмүрүнө кол салуу үстүбүздөгү жылдын 25-ноябрында Жалал Абад областынын Сузак районунда дагы болду. Жергиликтүүлөргө пайызга акча берип иштеген Бактыгүл Базарматова дайынсыз жоголуп 2 жума дегенде гана анын сөөгү таштанды талаасынан табылды. Кылмышка шектүү 2 жаран кармалган. Алар ишкер аялды сүлгү менен муунту өлтүрүп 32 000 сом акчасын, балуу буюмдарын алып кеткени белгилүү болгон. Бул факты боюнча адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүүдө. Жогорудагы фактылар катталышы акча алмаштыруу жайларынын ээлерин дагы кооптондурууда. Кооптондурат. Биз мисалы анын ошол нерсени уккандан кийин биз дагы бул жакта кабатырланып атабыз. Анткени акча менен иштеп аткандан кийин коопсуздук маселесин карабасаң ал дагы никто от этого не застрахован деп коет го. Ошондуктан баягы биз үчүн дагы бул өкүнүчтүү жагдай да. Ал 100 000 доллар алдырабы, 5 000 сом алдырабы, албетте бул өкүнүчтүү. Бир жыл мурда Ош областынын Карасуу районунда акча алмаштырып иштеген ишкер бараткан унааны сүзүп тонуп кетишкени кабарланган. Анда каракчылар унаадагы 1 миллион 300 000 долларды карактап кеткени тууралуу маалыматтар интернетке тараган эле. Бирок ишкер мынча суммада акчасы жок болгонун айтып, иш милицияда жол кырсыгы катары гана катталганы белгилүү болгон. Эксперттердин айтымында көпчүлүк ишкерлер үй бүлөсү үчүн корккондуктан талап тыноо фактыларын ачыкка чыгара бербейт. Бул кылмыштардын көбүн баягы тилекке карштуу бет ачылбай калат. Ишкерлер дагы өзүнүн акысыны, укугун коргоп, акырына чейин барышпайт. Себеби дегенде, бизде укуктук келишим иштебейт, негизи эле укук иштебегендиктен, эртең ошол ишкердин укугун бирөө коргоп чыгып, адилеттикти камсыздат деген кепилдик жок да. Себеби кайра эле ошол укук коргоочу тарабынан бул ишкер жабырланып калышы мүмкүн эртең. Ишкер кантип өзүнүн укугун коргойт? Ушун үчүн ишкерлер акырына чейин барбайт. Көп ишкерлер тилекке каршы кылмышка жабыркаганда кээде башыма көзүмө салагада эле ошол жерден эме кылып коюшат. Себеби дегенде үй бүлөсүнө, бизнесине аябай чоң зыян тийиш. Милиция кызматкерлери убагында кылмыштын бетин ашса, аларга ишеним да пайда болмок дешет адистер. Рахат Жаныбекова, Сардар Ашырбаев, МТС. Керектүү мөөнөтү өтүп кеткен жана сапатсыз азыктарды саткандар аныкталды. Бул тууралуу финансы полициясынан билдиришти. Атайын иликтөөнүн жүрүшүндө Бишкектин Садыгалиев көчөсүндө кампа табылып, андан мөөнөтү эч ак өтүп кеткен кондитердик азыктардын бир нече түрү табылган. Алар базарларга ири көлөмдө сатылып келген. Анда тиешелүү адамдар таттуулардын жарактуулук мөөнөтүн жана чыгарылган күнүн өзгөртүп, жаңылап жазып турушкан. Өндүрүмдөргө жабыштырылган чаптамаларды чыгарган аппараттар табылып, алар алынган. Мөөнөт өткөн продукциялар менен алар сакталган кампага мөөр басылып, бул факты боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Анын жүрүшүн финполициянын төрагасы Сыймык Жапыкеев өзү көзөмөлгө алууда.
Бүгүн катталган аймагынан башка жакта жашаган жарандар президенттик шайлоодо жана референдумда добуш бериш үчүн каттоосун алмаштыруунун акыркы күнү. Боршайкомдун маалыматына ылайык, жаңы үлгүдөгү ID карта паспорту барлар калкты тейлөө борборлоруна барса, адистер тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизип берет. Ал эми эски үлгүдөгү ID карта болсо, аны жаңылоо зарылчылыгы бар. Эске салсак, буга чейинки шайлоолордо каттоосу башка аймактагы жарандар форма 2 документ аркылуу добуш берип келишкен. Бирок быйыл 4 октябрдагы кезектеги парламенттик шайлоодо 500,000 адам номер 2 формасы аркылуу добушканаларды алмаштырганы коомчулукта нааразылыктарды жараткан. Мындан кийин бул документти өлкө ичинде жокко чыгарган мыйзам кабыл алынган. Форма 2 менен чет жактагы шайлоочулар шайлоо күнү иш сапарларында жүргөндөр гана добуш бере алышат. Бүгүн Чүй областынын Сокулук районунун Токбай айылында курулушу жаңы эле бүткөн мектептин корпусу күйүп кетти. Окуу жайынын ал бөлүгүнө балдар бакчасын ачуу демилгеленип жаткан. Имаратты салууга чет элдик донорлор жардам берип, жалпысынан 49,000,000 сомго бааланган. Өрттө чүрүүгө 3 бригада тартылган. Учурда жалындын эмнеден улам от алганы иликтенүүдө. Ош Бишкек автожолунун 560 чакырымында Алматаш бараткан фура өрттөнүп кетти. Маалыматтарга караганда эртең менен 8:30 чамасында алгач айдоочу отурган кабина жактан түтүн чыгып, салонду каптай баштаган. Ал унааны жолдун четине токтотору менен жалын от алган. Дароо өрт өчүрүү кызматы чакырылып, алар 1 саатка жетпей жалынды токтотуп калышкан. Бактыга жараша оор жүк ташуучу унаадагы 2 адам кырсыктан жабыркаган эмес. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталып жатканы белгиленди. Эртең менен 8:00 Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасында күчү 4 балга жеткен жер титирөө болду. Сейсмология институтунун маалыматына караганда, зилзаланын очогу Ош шаарынан 5 чакырым алыстыкта катталып, өзгөчө Нариман, Шарк, Кашкар кыштак, Жаңы кыштак айылдарында силкүнүү күчү сезилген. Ал арада Баткенде жергиликтүү жарандык коргонуу комиссиясы 2 күн мурдагы жер титирөөнүн кесепетин тактоо иштерин жүргүзүүдө. Анда да кыргыз-өзбек чек арасында очогунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө болгон. Кадамжай жана Баткен райондорунун бир катар айылдарында мектеп, бала бакча жана үй дубалдарынан жарака кеткен. Тиешелүү комиссиясы тийиштүү акты түзүп, объектилерди кайра калыбына келтирүү үчүн жергиликтүү бийликке сунушун берди. Бишкекти каптаган кара түтүн көйгөйүн чечүү милдетин конкреттүү бир органга жүктөп, анын ыйгарым укуктарын кеңейтүү зарыл. Экологдордун айтымында ошого жараша жоопкерчилик болуп, бир органдан талап кылууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Болбосо азыркы система менен маселе жолго коюлбай, мамлекеттик органдардын бири-бирине шылтаган көрүнүш улана берет дешет алар. Ал мекеме жакынкы 2 жылда унааларды газга өткөрүү, ТЭЦ-ке жогорку сапаттагы көмүр ташуу жана электр энергиясынын кошумча булактарын ишке киргизүү сымал кескин чечимдерге барбаса, жакынкы эле жылдарда саламаттыгы начарлагандардын саны көбөйү коркунучу турат. Калааны каптаган кара түтүндөн арылуу айласы Дүйшөн Шаршенбековдун материалында. Жылытуу мезгили башталгандан тарта Бишкек шаарында абанын булганысы дагы бир жолу жогорку чекке жетти. Мындан улам адистер маселеге олуттуу көңүл буруп, жакынкы 2 жылда чечилбесе калктын саламаттыгында ири көйгөйлөр жараларын айтышууда. Маселен, ошол эле балдар арасында тубаса шал илдетине чалдыккан жана ара төрөлгөн балдардын саны көбөйүшү мүмкүн экендигин айтышууда. Ал эми калааны каптаган кара түтүн чоңдор арасында жүрөк, онкология жана өпкө ооруларын санынын арбышына алып келет. Дүйнөдө абасы булганган бир катар өлкөлөр көйгөйдү кыска убакытта чечишти. Айрымдары болсо алдын алуу үчүн аракеттерин баштады. Россиянын кээ бир шаарлары жылытуу борборлору түтүндүн ордуна буу чыга тургандай от казандарын ойлоп табышкан. Кубаттуулугу дагы, баягы сытканы дагы аябай жакшы экен да. Бул биринчи эме да, баягы чечим да. Бул жакын эле Россиядан ошонун буйрукума менен алдырсак болот. Ушул деген жана биздин ТЭЦ-ке кошсок болот, макул көмүрдөн биз такыр баштай турабайт экенбиз. Башка өлкөлөрдө дагы ыш көйгөйү мүмкүнчүлүктөрүнө жараша чечилип келген. Монголиянын борбору Улан Баатырдын жашоочулары жылытуу мезгили башталгандан тартат тагыраагы 1-ноябрдан баштап түнкүсүн жарыкты акысыз колдонууда. Каала бийлигинин мындай чечими Улан Баатырда кара түтүн нормадан жогору болуп жатышы себеп болгон. Калк акысыз отунга өткөндөн кийин Монголиянын борборунда абанын булганышынын көрсөткүчү өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 49,6% төмөндөгөнү байкалган. 2018 жылы Улан Баатыр дүйнөдөгү абасы эң эле кир шаарлардын ичинен Бээжинден кийин экинчи орунду ээлеген.
Алеми Улуубритания бийлиги Лондонго кирген эски машиналардан акы алууну киргизген. Жеңил жана жүк ташуучу унаалар мотоциклдын ар бири 12,15 фунт, автобус жана эл ташыган башка транспорт каражаттары 100 фунт төлөшөт. Шаардык муниципалитетке солярка менен жүрө турган коомдук транспорттарды сатып алууга тыюу салынган. Парижде болсо 1997 жылга чейин чыгарылган унаалардын жүрүшүндө бөгөт коюлган. Нидерландыда, Францияда жана Испанияда электромобилдерди сатып алууну каалагандарга мамлекет тарабынан жеңилдетилген насыя берилет. 2014 жылы Кытайдын бир катар шаарларын кара түтүн каптаганы белгилүү. Абанын булганышын жогорку чеги Бээжинде өзгөчө байкалган. Маселеге мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулуп 5 жыл дегенде араң жөнгө сала алган. Ал үчүн 2,5 миллиард доллар жумшаган. Кыргызстанда мынчалык көлөмдө каражат жок болгону менен көйгөйдү чечүүнүн башка жолдору бар. Маселен, Европа өлкөлөрү сыяктуу көмүрдөн баш тартуу же болбосо балыкчы менен суусамыр өрөөнүндө шамалдан электр энергиясын ала тургандай станцияларды куруу. Чакан кестерди курам деген ишкерлерге мамлекет тарабынан жеңилдиктер берилсе, экологиянын жакшырышына жол ачылмак дешет экологдор. Бул мындай да биз изилдеп көргөнбүз. Мунун баарын аяк жагында, арт жагында баягы бул бизнес кызыкчылык бар да. Көмүр сатуу кызыкчылыгы, мунай сатуу кызыкчылыгы, мына ушул эки. Андан кийин баягы бизнес алып кесчилик. Ошол эле. Кептин баары ошондой болот. Баягы жыл кылса эч эле кылмакпыз. Оңой колдон келет. Көп деле баягы акча сарпталбаган тажрыйбалар көп. Ошолорду алсакчы. Кыргызстанда болсо кара түтүн маселеси кышында аба болгонган учурда гана көтөрүлүп, калган мезгилде эч ким көңүл деле бурбайт. Чечүү жолдору айтылганы менен ал сөз жүзүндө гана калып келүүдө. Бул боюнча бир дагы мамлекеттик органда жоопкерчилик каралбаптыр. Негизги милдеттер курчап турган чөйрөнү коргоо жана Токой чарба агенттигине жүктөлгөн болсо, бүтө укуктары башка органдарга берилип калган. Агенттик болгону жергиликтүү бийликке экология маселесине келгенде кеңеш гана бере алат. Биз жана айтып эми транспортту өтпөйбүз, ошо транспортту которуш керек, катализаторлорду же газга которуш керек. Бирок айтып атам, ошо жана экинчи факторлорду эсептеп туруп, анан үчүнчү транспортко өтсөк, анткени жана маршруттарды, коридорлорду баарын биринчи тактап албайынча эми транспорт жайында деле жүрүп атпайбы. Анан ошо жанагындай бензинди эметкиле тазалайлы дейт. Бул эми мен ойлойм, муну жанагы экинчи факторду карабай туруп муга эле басымды кыла берсек мындай көп эмеге жетпейбиз. Бирок муну да жасаш керек албетте. Кара түтүн маселеси бир эле мамлекеттик деңгээлде чечилет деген дагы туура эмес. Ар бир жаран мүмкүнчүлүгүнө жараша абаны таза кармоосун ойлонушу зарыл. Бул жагын Максатбек Абдышев башта эле ойлонуп койгон. Эми ал кыздар үчүн жасаган чакан арабасын төрт дөңгөлөктүүгө айлантууну пландап жатыптыр. Эгер мындай эме кылса, заказ кылса, мен төрт дөңгөлөктүү кылып жасап, аны деле чыгарып берем. Кимге ошондой керек болсо. Бирок электронный кылып, Кытайдан чыгып атпай, аккумуляторлор ошону улаш керек. Ичинде кандай урул ойну орнотуш керек. Анан ошон менен эле мисалы эки киши отуруп кете берет. Мисалы эки кишилик машиналар келип атпайбы. Аларга калганда бул жеңил болот да. Туурабы, ал бензин менен жүрөт, бул антпейт. Электронный жасап койсо болот. Электронный велосипедтер жүрбөйбү? Иши ошонукун койсо деле болот буга. Булар жеңил техника да. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча абанын булганышынан жылына 7 миллиондой адам көз жумат. Миллиондогон жарандар өнөкөт ооруларына кабылат. Дүйшөн Шаршенбеков, Акзат Түлеев, НТС. Өлкөдө коронавирустун мизи майтарылбай, эпидкырдаал курч бойдон турат. Акыркы бир суткада жаңы типтеги вирус 4 адамдын өмүрүн алды. Алардын 3-ө Бишкектен болсо, 1-ө Ысык көлдө каза тапты. Ошондой эле өткөн суткада өлкөдө коронавирус 119 адамдан табылып, 277 бейтап айыкты. Жуктургандардын басымдуу көпчүлүгү Борбор калаа менен Чүй областында. Ушуну менен COVID-19 жуктургандардын саны 80654 жетти. Анын ичинен 75334 ооруну жеңсе, тилекке каршы 1353 адам акка моюн сунган. Коронавируска байланыштуу айрым көйгөйлөр али алдыда. Мындай эскертүүнү дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башкы директору Тедрос Аданом Гебрейесус айтканын бир катар эл аралык басылмалар жазып чыкты. Анда Гебрейесус аталган уюм COVID-19 каттоо калганына бул жумада туура 1 жыл өткөнүн эске салган. Учурда вирус кандай өзгөрүп жатканын жана мындан ары абал кандай болорун билүү үчүн окумуштуулар тынбай иш алып барууда. Алдыда бир топ тоскоолдуктар болору белгилүү деген жетекчи. Буга чейин дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму коронавирус пандемиясынын
дагы бир нечеси болорун эскерткен. Анда вирустун жаңы штамы, тактап айтканда, мутацияланган жаңы түрү пайда болгону да кошумчаланган. Ал Европанын бир катар өлкөлөрүндө тарап, айрым Азия өлкөлөрүнө да жеткени белгилүү болууда. Жаңы штамдын жугуштуулугу 70% жогору болуп, мурдагыдан айырмаланып, балдарды көп жабыркатууда. Коронавирусус саякаттоо. Жаңы жылдан тарта Евразия экономикалык бириндигине кирген өлкөлөр ичинде дал ушундай тиркеме иште башташы күтүлүүдө. Учурда анын тиешелүү нормативдик актылары иштелип чыгууда. Программанын ишке кирүүсү менен ал аталган бирикмедеги санарип демилгелердин алгачкы долбоору болуп калмакчы. Тиркеменин негизги талабы ИАЭПке кирген өлкө жарандарынын мамлекеттер аралык ээн эркин жүрүүсү жана коопсуздугу. Кийинчерээк ага үчүнчү өлкөлөрдү кошуу да каралган. Ушундай эле долбоорду Европа өлкөлөрдө киргизүү алдында турганы белгиленди. Андыктан коронавирусус саякаттоо тиркемесинде башка окшош тиркемелер менен шайкеш иштөө мүмкүнчүлүгү да кошулган. Карларга жагымдуу маанай тартуула. Бишкек шаарындагы 215 маршруттук каттамдын айдоочусу Жыргалбек Исаев өзгөчө демилгени ишке ашырууда. Ал бир айдан ашык убакыттан бери пенсионер жүргүнчүлөрдү бекер ташып жатат. Учурда айдоочунун бул демилгесин башка кесиптештер дагы колдоого алышууда. Айдоочунун бул идеясы кандайча жаралып калган, кененирээк Дастан Жолдошевдин сюжетинде. Пенсионер бесплатный пенсионер. Жыргалбек Исаев Бишкек шаарындагы номер 215 маршруттук каттамдын айдоочусу. Ал бул жумушта 6 жылдан ашуун убакыттан бери иштейт. 29 жаштагы айдоочу жакындан бери жүргүнчүлөргө жагымдуу маанай тартуулоодо. Анткени ал пенсионерлер үчүн жол кирени бекер кылып койгон. 5 сом деле акча да. Рахмат айтышат. Өзүм бир ай болду Москвадан келгенимде. Ан иштеп бир эле чоото булжак. Кара аялдар. Кыйналганды көрүп. Жыргалбек Исаев Баткен областынын Лейлек районунда төрөлүп өскөн. Кийинчерээк үйлөнүп Бишкек шаарына көчүп келген. Учурда эки баланын атасы. Айтымында алгач маршруттук такси айдап жүрүп, ортодо чет өлкөгө барып иштеп да келген. Кайра келип мурдагы жумушуна иштей баштаганда кары картаңдар үчүн акция өткөрүү идеясы пайда болгонун айтат. Бир айдан бери пенсионерлерди бекер ташып жүргөн айдоочунун мындай демилгесин жүргүнчүлөр жылуу кабыл алып колдоого алышууда. Арасында кызыгып сурагандар дагы болот. Мен негизи пенсионер чыкканда бесплатный идея менен сүйүнүшөт. Биринчи жолу көрүп атабыз мындай водительдер деп сүйлөгөндөр болуп атат. Бир ай болду чын айтканда, калган жылдары ал эле жүрдүм. 5 сомдон алат элек. Бир ай болду жумушка чыкканда пенсионерлер бекер эле деп. Негизи жазып коеюн дегем. Колум тийбейт, эртең менен чыксам кечинде үйгө барып. Пенсионер чыгарып жатыр. Бесплатный жол көрөт. Чыгарып. Мен мисалы менде шопур болуп иштедим. Анткени шопурдуку кыйын түшүү. Анан бесплатный деген билбейм эми. Бул балам неме кылып атса өмүр узак болсун, ден соолук чың болуп, үй бүлөсүн аман эсен болсун. Анан башка эмне дейин эми? Азыркы заман кыйын болуп калды балдар. Жыргалбек Исаевдин кесиптештери болсо анын пенсионерлерди бекер ташып жаткандыгын жакында эле билишкен. Эми 215 маршруттук каттамдын башка айдоочулары дагы бул демилгени колдоп улгайган жүргүнчүлөрдөн жол кире албай калышыптыр. Мен деле анча мынча пенсионерлер кирип се бекер эле деп мындай албай андан көрөөк ушу улуулардын батасын алып койсок жакшы да бизгечи. Анан баардыгы эле көбүнчө эле жаштар албайт азырчы. Эми көрүп атпайсызбы кыйналып жашап атат. Баарыбыз эле ошо жакшы да эми ушундай мындай жакшы да өзүчү. Баягы маршруткалардын арасында да жакшы демилге болуп кетти да булдачы өзүнчө бир жаңы жылдык маанай жакшы маанай болот ушу эми бир аз болсо да карылардын батасын алып койсо жакшы да. Пенсионерлер менен жакшы мамиле кылсаң насаатын айтышат да жакшы жакшы болуп элдерге да жылуу сүйлөшөт. Кээ бирлери бар урушкандар наоборот жылуу сүйлөп койсом жакшы болуп бири бири менен урушуп короче жакшы түшүп барат да ылдыйга чейин. Мен түшкөн пенсионерлер эч мындай ызы чуу болушпай спасибо деп эле сразу эле киргенде эле баштап түшкүчөт калып атып эле айтышып кетишет да.
рахматсын айтат, түшкөндөн кийин деле рахматсын айтышат. Маршруттук такси айдап акча таап, үй бүлөсүн баккан Жыргалбек Исаев эми мындан кийин дайыма пенсионерлерди бекер ташып турууну чечкен. Айтымында калган жүргүнчүлөрдөн түшкөн каражаты бир үй бүлөнүн айлык кем карчын жабууга жетиштүү. Эң негизгиси улгайгандарга болгон жылуу мамиле жана көңүлдөйт. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, МТС. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.